Айыл чарба министрлигине жаңыланган айыл чарба техникалары аймактарга бөлүнүп берилүүдө. Тоолуу Алай районуна бир фронталдык жүктөгүч экскаватор жана пикап унаасы тапшырылды. Экскаватор Кытай өлкөсүнөн чыгарылган, кубаттуулугу жагынан буга чейинки техникалардан бир топ жогору. Буга чейин каналдарды курууда жана тазалоодо райондогу техникалардын эскилиги жеткендиктен, бир топ эле көйгөй жаралып келген. Суу чарба башкармалыгында 24 жылдан бери эмгектенген Бакытбек Мамытов эми жаңы келген техникалар жумушун жеңилдеткенин айтат. Буга чейин ушул техниканын, азыркы алып аткан техниканын эскисин минип жүргөнмүн. Ону 12 жыл миндим. Мына техника азыр мына жаңы келгенине, мына бүгүн алып отурабыз. Биз дагы кубанычтабыз. Ушул бизги тоолуу жер болгонуна байланыштуу сел, жанагындай немелер баягы көп болот, суу каптоо, башкалар. Бизге эң керектүү техникалар тийди. Мындай эми баягы эл үчүн кызмат кылсын деп биз дагы сүйүнүп отурабыз. Бунун күчтүүлүгү, ал техника 1,8 кубтук болчу, бул 3 кубтук. Бул андан чоң техника, бул аябай күчтүү, ого караганда эки эсе иштей турган техника. Бул эл үчүн кызмат кылат деп эми ишенебиз эми ушул. Бул сыяктуу жалпы 15 жаңы айыл чарба техникалары Ош облусуна берилген. Алар аймактардын муктаждыгына жараша бөлүнүп тапшырылууда. Ирригация тармагына жакшы көңүл бурулуп, мына акыркы жылдарда республикалык бюджеттен чоңдогон акчалар бөлүнүп атат. Ошондой эле техника, механизмдер алынып атат республикалык бюджеттин акчасына. Мына быйыл жалпы республикага 104 даана оор жер казуучу техникалар, механизмдер алды. Ошонун арасынан 15 даана Ош областына бөлүндү. Атап айтсак, каз чоң экскаватор, мына Ош областына бир каз чоң экскаватор, ошондой эле сегиз даана дөңгөлөктүү экскаватор, андан сырткары бир даана өзү жүктөөчү погрузчик жүктөгүч, фронталдуу жүктөгүч, анан бир даана бульдозер, бир даана манипулятор, автоманипулятор, анан бир даана өзү бетон даярдоочу авто бетон аралаштыргыч. Эске салсак, быйыл мамлекеттик бюджеттен өлкөгө 104 даана айыл чарба техникалары сатылып алынган. Райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына 40 кызматтык унааны тапшырган. Алмагүл Эркебай кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.